uruş boldu, kaçan kaçat eken bizde, öyle oylanıp oturbastan, mınday umtulsa bolat eken da. Bizge oşolordu üyrөтүп, анан ушул долбоордун акагында 1000 доллардан акча которулду. Ошого анан жолдошум өзү кошумча кылып, ушул муравейди алып берди. Ошону азыр айтап, элдин кызматын кылам. Көбүнчө эле телефондо мунумдап келип бер, же көмүрүмдап келип бер. Ошондой мемелер көп болуп, апарып жеткирип берем анан. Sizge kim jardan beret? Un meşuktordu köt neme kap bir kap undu kötörüş dağı oor bolup kaldı. Ayılda erkekter bütünle köçödө жүрөт да. Мен алы өзүм көтөрбөйм. Өзүм көтөрбөйм. Кимсин эле болсо мына аны атып бер десең атып берип коёт. Болсо ошол саткан адам өзү табат тарчууду. Анан алып келип түшүргөндө да коңшуларды айтабыз. Энди айылчы да бири-бирибизге жардам берип ошентип иштешебиз да. Шаардагыдай эмес да, бири-бирибизди тааныбай турган эмеспиз. Баарыбыз бири-бирибизди тааныйбыз.